На, кое бер ушул жерде. А, тарт эми. Охо. Өзү негизи оозу жеңил экен. Бери дагы кой бер. Беде өзүбүздүкү. Күлүк экен. Жакшы, башында жакшы алат экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Кочкор Ата Момбеков айыл өкмөтүндөбүз. Бул жер Калилин айылы, а? Укам, кандайсың, тынчсыңбы? Секен жүрөбүз. Мына бүгүн убакыт сааты чыккан экен. Атыңды тартканы келдик. Бул кандай ат, укам? Бир четтен өзүң тааныштыр. Бул мынау Рахманжандагы Космостун прямой баласы деп алдым мен. Эдил аканын Космосубу? Прямой баласы деп алдым. Кимден келди силерге? Бул коммунизмден, Энис акадан келди. Эрнистенби? Ошондон алдым. Былтыр көрдүм эле, күзүндө көрдүм окшойт эле. Атасы айтты эле ошондо Космостун баласы деп. Ошо. Жакшы. Жашы 2 асы экен. 2 асы. Ыйлайын көпкө үч болот, кудай кааласа. Жазга чыгып деген, э? Жакшы. Бул Космос тууралуу өзүң билесиңби? Космос. Өрөөндүн жылкысы го Космос. Космос тууралуу мен де толук билбейм, бирок Бостондогу Зампакедан чыкканда атасы. Анан биринчи кулундары Космос. Андан кийинкисинен дагы менде бирөө бар эле, ал сатылып кетти. Ошо Космос болгон ошо эмеде. Космостон кийинки балдарынан сенде да болгон экен да, жакшы жүгүргөнбү? Ооба. Негизи жакшы, улакка жарап жүргөн аттар. Бул Космос былтыртан бери эле биздин айылга келди, Эдил ака алды. Азыр шайыр чаап атат. Былтыр алганда эле өтө чоң ийгилик жаратып койду. Тай эми таштаган сорду калбады окшойт. Быйыл куугазык болду. Буга чейин жалаң эле үйүргө коюлуп жүргөн эле. Жакшы. Бул бою канча чыгат экен? Бою 1.57, 1.58, 1.55ке уровеньге тартып ала беришет. 1.55ке таза тартып ала берет. Демек, үйүрдөн келди. Үйүрдөн келди. Улак чабылып көргөнбү? Эгесинин айтышынча, улагым жакшы деди. Улагы бар деди, үйүрү бар. Багуу керек деди. Салынып көргөн экен да, Ооба. улакка буга чейин. Улакка салынып көргөн экен. Анан былтыры дагы мына Рахманжан шалканын үстүнөн тоок багардан дагы бир Космостун баласын тарттым эле эми. Анын улагын да көргөм, чынында акыйкатта жакшы барчу эле ал. Муну иним бери бастырчы. Жакындан да көрсөтөлү. Ушундай токто. Үйүрдөн келген ат экен. Космостун баласы дейт. Көктө турат ушу бедеде. Көк жеп эле. Ооба, дегенден бери эки эле жем жейт. Абагы, мойну, көкүрөгү, буттары, такалары эскирип калыптыр. Анан мына бутунда ишик бар окшойт го. Ооба, ошо бутуна ишикти эгеси ошо кичинекайында кунанындабы же пыштысындабы бирдеке уруп алды деди. Ал бутта эчтеке болбойт деди. Аксабайт. Жок, аксабап. Мен ушул андай байкабадым аксагандарычы. Анан тааныган билгендер дагы жазып өтөсүңөр. Бул коммунизмдеги Эрнисттин үйүнөн келиптир. Космос деле негизи ушул өрөөндөн чыккан кочкор ата. Анан бул бааны кандай коесуң буга? Бааны 200 000ден коем, аке. 200 000. Сен азыр эч нерсесин билбейсиң буну. Алдың, багып атасың, а? Үйүрдөн келгенден. 10 күн болуп боло элек. Мына. Эгесинин номерин берем. Ушу түгүн сүрүштүрө турган болсо. Такташабыз десе, Такташабыз. Эгеси өзү түшүндүрөт полный. айтып берет. Ооба, эгеси полный мындай мындай болгон депчи. Мына кыргыз жылкы, туугандар. Бою 1.57 дейт. 58 чыгат экен. Мына адресибиз Калилинде турат. Номериңи ооз эки айтып өткүн. 0776. 06 01 28. Анан ушунда. Эним, ордунан мындай айландырып койчу, поворотторун көрөлү. Айландыра бер. Круг, урбай эле, айландыра бер. Бул жагына. А, жакшы. Бир жыл улатып койчу. Кыскасы, атты багыш керек экен, туугандар. Багып, жакшы торбо келсе, чуркап жүргөн аттар булар. Силер менен коштошобуз. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.